Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул жаныбар Путин деген, достор, ушул өтө бакубат бир өспүрүм чыгат, достор. Путин деген, достор, кайманаты бар экен, машалла. Карагыла, өтө бакубат жылкы экен, достор. Жашы 2 жашта. Токтоңчу, жаныбар саман сары экен да, сары түстө. Путин экен, достор, аты. Чоңдугу дагы чоң, достор. Токтоп туруң, болгону 2 жаш экен. Кашказын карагыла, пешененин кеңдиги, көкүрөк алды жагын көргүлө, достор. Көкүрөктү карагылачы, моюндун жоондуктары. Айланып көрсөтөлү, достор. Эске токтоңчу, жаныбар төрт бутак экен жаныбардын. Эске, бул өспүрүм каяктан келген бул? Бул Россиядан келген. 1,5 жыл мурун. Айта бериңиз. Келген да. 66. Бою 1,66? 65ке жооп да. 65ке жооп, бирок андан да үстү чыгышы мүмкүн. Ооба. Буттары дагы мощный экен мына, достор. Буттарында мына пайпактары, чарчыктары дейби, пайпактары дейби, жүндөрү дейби, достор. Жүндөрү да кандай жок да, баягы жаштардыкындай салаңдаган. Куштуктары дагы жакшы экен. Бул минге болду, болбодубу? Жок, эмес. Минге болбоптур, достор. Бастыра бериңчи, айлан баскандарын көрө берели. Ай, машалла, өтө бакубат жылкы экен, жакшы караптыр. Кароогу дагы өтө сонун экен, достор. Минге болбоптур. 65ке жооп деди боюн. Уктуңар, 65тен үстү дагы чыгат дейт. Моюнуна карагыла, ай, жаныбар өтө сонун. Бастырың. Ден соолук, ичип жегендери, достор, төрт казыгына, буту колуна, баардыгына буйруса жооп экен. Көкүрөктөр өтө сонун экен, кыймылы да жеңил экен, көрүп атасыңар, достор. Дареги, достор, Бишкек Озерной биле бер. Лесхоз. Лесхоз, а? Бияк Лесхоз экен, достор. Адрес ушундай. Эми баазын да сурап берейин. Токтогучу, Мелиске. Мелиске, бул Путиндин баазы канча? Буну 4300 деп атабыз. 4300. Кем болобу? Кем болот. Мына, достор, 4300 доллар экен. Кем болот экен. Казыктарын көрүп койгула. Эч кандай эч жерде айып жок. Мына туяктар тегерек туяк, көкүрөктүн кеңдиктери. Адрестерге келип көрсөңөр да болот. Адрестерди айтып койдум. Төрт казыгын тең айлантып көрсөтүп атабыз, достор. Кашка дагы бар экен. Маалыматтар, достор, ушундай болду. Видеодо ушул өспүрүм кимге жаккан болсо, келип көрсөңөр дагы болот. Адрестер айтылды, бааларын айтылдык. Нагыз мындай улактын аты боло турган жылкы экен да, өтө бакубат.